Сузакта кызыл линияга чыгып кеткен мыйзамсыз курулуштарды бузуу иштери жанданды. Сузак Кара-Дарыя авто жолу толугу менен оңдоп түзөөдөн өтөт. Учурда райондун борборундагы негизги көчөдөгү мыйзамсыз курулуштар сүрдүрүлүүдө. Мындай чечим жол тыгынын жоюу максатын көздөйт. Мыйзамсыз курулуштарды алып атпайбы? Кандай карайсыз? Колдойсузбу? Конечно, колдойбуз да. Көрүп атасыңбы машина, бул жерде машина вообще өтө албай калды. Скорый чыга албайт, скорый. Эми өзүң ойлоп кой. Скорый чыга албагандан кийин. Любой жол келсе кыйын да. Пробка болуп бул жерден вообще машиналар өтө албайт. Енді азыр пробка болуп атат, башка эл басканда кыйын. Кеңейткени жакшы да жолду. Жүрүү болбойт. Машиналар урунуп кетип атат. Пятница күнү вообще эле тыгын болуп калат. Жүрүүгө вообще возможность жок. Бул жактагылар слишком чыгып кеткен жолго пешеход даже жок бул жерде. Центральный болгон үчүн жолду кеңейткени туура болуп атат. Бул нараачылыктардан кийин Сузактын негизги көчөсүн кеңейтүү колго алынып турат. Долбоорго ылайык узуну 5 км 400 метр унаа жолу эки тарабынан 7 метрден 14 метрге чейин кеңейтилет. Ошондо турасы 24 метр болгон 4 чийиндүү жол түшөт. Жолдун өзү 7,5 метрден 7 метрден 2 жакка 14 метрге кеңейтилет. 2 полосадан 4 полоса болот. Бүгүнкү күндө азыр чыгып кеткен курулуштардын баардыгы буздурулуу иштер жүрүп атат. Бул мартка чейин каралган. Анын ичинде биз коммуникацияларды, инженердик коммуникацияларды жылдырууда каралган. Ошондуктан биз азыр өтө тез эмеде иш жүрүп атат. Курулуштарды алып алгандан кийин калган ошо коммуникация, ирригация маселелери каралат. Буга чейин атайын комиссия түзүлүп, элдерге түшүндүрүү иштери жүрүп, эскертүү баракчалар таркатылган. Жыйынтыгында 180ден ашык курулуштар жана соода жайлар бузулат. Март айынан баштап жол куруу иштери башталары маалымдалат. 90 сантиметрге бизге неме таштап кеткен, биз 1,30га кирип кетебиз. Ошондо биз 30 бияктан 40 сантиметрге еще кирип атабыз да, чтобы жолго немебиз кысабыз кошулуп калсын биз деле ушуга карабастан. Азыр бузуп атабыз мындай кесип мындай. Айыл өкмөттөн болуп комиссия түзүлүп, комиссиялар бүт бар жолун кыдырып келип карашып, бүт элдерге эскертүүлөрдү беришкен. Эскертип алып, мындай эч бир адамдар бүгүнкү күндө бир тоскоолдук кылган эч ким жок. Бар жолу мыйзамга баш ийип, элдин баары жакшы маанайда эле өздөрүнүн тийиштүү коммерциялык объекттерин бүгүнкү күндө бузуп атышат. Так растап, азыркы жолдун курулушуна растап койдук десек жаңылышпайбыз да. Анан эртең баягы үйлөрдү бузула турган үйлөр бар да. 90 үй туура келген болсо, 90 үйдөн кичине элдерден баягындай бүгүнкү күнү суранычы кичине суукта тургула. Анан кийин бизге баягындай компенсация маселеси кандай болот деп туруп ушуга келип кичине такалып атышат. Мыйзамсыздарды биз өзүбүз эле билип алдырып атабыз. Анан кийин өзүнүн баягы кызыл документи бар, өзүнүн мыйзамдуу ээлеген жерлери дагы туура келген жерлер бар да. Жалал-Абад, Сузак жана Сузак Кара-Дарыя жээгиндеги 90 турак үй дагы сүрдүрүлөт. Анын 19-у Ырыс айыл өкмөтүнөн, 71-и Сузак айыл өкмөтүнө карайт. Элдер кыштан чыгуу алынуу суранып, бузуу иштери күн жылыган учурга калтырылганы кошумчаланды. Асел Сыдыкова, Аскар Мамат Исаков, Регион телеканалы, Сузак.